Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Бүгүн 26-сентябрь. Нурлан байкемдин корозунан соода болуп атат. Нурзар байке келип соода кылды. Ушу козу кочкор линиясы Баяр, Баярдын баласы, Калмыраттын кочкору, Касфанын небереси, Манаптын баласы. Соода болду бүгүн Алланын каалоосу менен. Эки тарапка тең береке, алганга да, сатканга да берекесин берсин. Кең береке кылып коюңуздар, байке. Меңиз акчадан сизге жакшылыгыңызга жумшаңыз, берекесин берсин. Малдан биз береке табайлы, жакшы төлдөрдү алып, Баярдын линиясын улантайлы. Машалла, жилик, төш. Базы. Костяк. Баазы 23 000 доллар болду. Секрет мекрети жок эле, 23. Секрети жок эле. 30 деп, 30 болсо беребиз, болбосо сүйлөшпөйбүз деп аткан. Анан мына өзүм акем мен болбой ортого салып отуруп, мындайке кылбасак болбойт деп, мына кудай буюрса, мына 23 болду баазы. Музар эке. Бер, Калмырат. Жакшы. Сага да. Жакшы төлдөрдөн берсин. Ортого түшүп, ушинтип баасын да ылайыктуу кылып бердик. Аке, акчасы сизге буйрсун. Кет.